Уақыттын билинбей учкан алгыр кушунун канатында калгы учуп кайрадан биринчи музыкалык Маанайша телеканалында болгондо дагы жылдыздар жөнүндө белгисинде көрүшүп жатканыбызга кубанычтабыз. Ардактуу достор, бүгүн дагы кайсыл бир таланттуу инсандын өмүр таржымалын сиздерге баяндап бермекчибиз. Андыктан биздин телеканалдан эч кайда алыстабаңыздар. Бүгүнкү биздин башкы каарманыбыз Гузина Сурончиева. Гузина Сурончиева 1978 жылы 9 октябрда Каракол шаарында туулган. Сүйүктүү апасы көп жылдан бери Каракол шаарынын облустук ооруканасында бухгалтер болуп эмгектенсе, ал эми атасы тилекке каршы 36 жашка чыкканда дүйнөдөн өтүп кеткен. Ар бирибиз эле ой кыял максаттарыбыздын өзгөчөлүгүн учкул канаты менен сабала учуп, аалам кезип аруу тилектерге оронуп жашайт эмеспизби? Болочок ырчы да келечекте сахна адамы болсом деген тилегин багып келген. Ал эми таланттын ачылып, өнөр адамы болуп калганына тайкесинин да орду чоң деп баса белгилейт. Анткени кичинекей ырга шыктуу кызды байкаган тайкеси музыкалык мектепте билим алуусун каалап, үй бүлөсүн көндүргөн. Ошентип, биринчи класска Мухаш Абдыраев атындагы музыкалык мектепке барган ырчы 4-чү классында фортепиано боюнча өткөн республикалык масштабтагы пианисттердин арасында өткөн сынакта Ленин атындагы стипендияга татыктуу болгон. Эң кызыгы, ошондогу алган стипендиясы апасынын алган айлыгынан да жогору турган. Мектепте тарых жана ошондой эле орус тил сабактарын өтө жакшы көрүп окуган ырчы математика сабагын жек көрө турган. Азыркыга чейин деле математикага байланыштуу деги эле эсеп кысаптарды өтө эле жаман көрөм деп баса белгилейт, бирок мектепти эң эле мыкты баалар менен аяктаган. Буга улуттук консерваторияга өткөндө эч кандай экзаменсиз эле өтүп кеткендиги далил болуп бере алат. Ырчы табиятынан берилген талантты консерваторияда да көрсөтүп бере алган. Алсак, 2000-чү жылы Миллениум деген конкурста фортепиано боюнча катышып, гран-принин ээси аталган. Ушул эле 2000-чү жылы Шантел тобу түзүлүп, ырчы бул топтун солисти катары эмгектенип, чыгармачылык жашоонун узун сапарына аттанган десек болот. Шантел тобу 18 ырдан турган Өмүр аттуу альбом чыгарышып, эки видеоклиптери жылдын мыкты клиптери наамына дагы татыган экен. Ал эми Өмүр кош жылдыз деген аталыштагы чыгармаларга жаңы жан берген топтордон деп айтсак дагы жаңылышпайбыз. 7 жылдай да ушул топто эмгек кылган соң Гузина Сурончиева 2008 жылы жеке ырчы катары дагы таанула баштаган. Атынан ачык шайыр мүнөзгө ээ ырчы учурда улуттук консерваторияда жана Шубин атындагы музыкалык мектепте фортепиано мугалими болуп да эмгектенет. Гузина Сурончиева убакыттын кайталангыс касиеттерин эске алып, аз жашоодо көп нерсеге жетишип калууну каалайт. Сүйүү бул сүйгөн адамы менен өзүңдүн негизги жана акактай тунук идеяларың менен биригүү, ал аркылуу өзүңдүн жашоо маңызыңды турмушта ашыруу демекчи. Ырчы сүйүктүүсү менен 2001 жылы кафеден таанышып, 2003 жылы баш кошушкан. Турмушта эли шаркак жашап келе жатышкандарына 8 жыл болду. Шоола чачып айтаң болбойт, арзуусуз сүйкүм жар болбойт. Башканы айтып эмне керек, баладан анак жан болбойт демекчи, бала чындыгында эле бакыт, байлык экенин балалуу болгон адам гана түшүнө алат деп айтып келет. Ырчынын 6 жаштагы Рузана аттуу кызы Алтын Шаты деп аталган Президенттик балдар академиясында жана Шубин атындагы музыкалык мектепте 1-чү класста билим алат. Гузина Сурончиеванын катышкан конкурстары, алган сыйлыктары абдан эле көп. Алсак, 2008 жылы Астана шаарынын 10 жылдыгына арналган 20 ашык ойко катышкан Астана жылдызы аттуу эл аралык конкурста 1-чү орунга татыктуу болгон. Ушул эле жылы Сочи шаарында өткөн 11 ойко катышкан 5 жылдыз аттуу эл аралык конкурска да катышып, атайын Сочи шаарынын сыйлыгына татыктуу болгону көпчүлүккө маалым болсо керек. Саламатсыздарбы. Я Гузина Сурончиева с Кыргызстана. Я хочу раскрыть вам один секрет. Для записи моих песен использовались практически все кыргызские национальные инструменты. Мои песни – это как бы голос всего Кыргызстана. Я хочу, чтобы этот голос услышали и вы.
Гузинат Суранчиева Турк елдерден эл аралык чолпон жылдыз конкурсунда катышуучусу. Адамзатты эки нерсе багыттайт, адал сөзү ак эмгеге каратпайт демекчи, өзүнүн ак эмгеги менен элибизге кызмат кылып, дайым сахнанын жүзү болуп, жаш жүрүүгө аракет кылат. Мерекей фирмасынын косметикаларын колдонуп, сулуулугуна сулуулук кошкон Гузинат Суранчиева, Гүлнур Сатылганованы жана Гүлүндөр Абыловду кумир тутат. Жылы биринчи улуттук телеканалдын тандоосу боюнча жылдын мыкты өрчүсү аталган. Ушул эле 2009 жылы маданият жана маалымат министри тарабынан маданияттын мыкты кызматкери деген төш белги менен да сыйланган. Албетте, мындай сыйлыктарга жетүү үчүн да анын артында талбаган опол тоодой эмгек жатканы белгилүү эмеспи. Өрчү да сынактарга талбай катышып, дайым эмгектин үстүндө десек болот. Айымдар үчүн үй бүлө эң биринчи орунда деп эсептеген өрчү келечекте дагы эки балалуу болууну самайт. Ал эми чыгармачылыгына сыймыктануу менен карап, чоң колдоо көрсөткөн жолдошуна өтө ыраазы болуп келет. 2010 жылы Мирбек Атабеков Гүлнүндөр Абыловтор менен биргеликте Американын 4 штатында концерт берип келишкен болсо, жакында гана Астана шаарында өткөн Шабыт эл аралык конкурсуна да катышып, жергебизге жакшы жаңылык менен кайтып келди. Эстрада багытында 50 конкурсант катышкан бул эл аралык конкурста Гүзинат Суранчиева 2-нчи орунга татыган. Жүрөгү Кыргызстан деп соккон, көңүлү дайым музыканы көксөп турган бүгүнкү каарманыбыз дагы да Кыргызстан үчүн талбай эмгек кылууну каалайт. Мына ушундай эгеликтерге жетишкен да ушул өлчүгө биз дагы чыгармачылык эгеликтерди каалайбыз. Жергебиздин желегин далай өлкөлөрдө желбиреткен дал ушул Гүлнар Суранчиевага дагы ийгиликтерди каалоо менен бирге бүгүнкү жылдыздар жөнүндө берүүсүн аяктамакчыбыз, достор. Биринчи музыкалык маанайша телеканалында кайрадан бир аптадан соң жолугушканча.